Эй, оозуңа карап сүйлө, малолетка. Эй, Бегимай. Бери уксаң, мальчик. Короче, расклад мындай. Азыр милиция чакырабыз. Мен сенин машинаң сүздү деп айтабыз. Мен сени сүзгөн жокмун да. Анда мобу көк алалар кайдан пайда болду? Э, сага ким ишенет? Кимге ишенет деп ойлойсуң? Килейген, мээси жок букагабы же магабы? Кичинекей, эч кимге зыяны жок, жүрөгү түшүп калган кызгабы? Э, анан сен менен териштирип иштер жүргөнчө, жок деген 3 күн бир түшүнүксүз, мага тааныш эмес адамдар келип, алды машинаңдычы чачыратып салат. Эмне? Же болбосо башка вариант бар: милицияга сен мага тийиштиң деп айтам. Ушундай ызы чуу чыгат, коомчулук, журналисттер. А түрмөдө ушундай кылмыш менен киргендерди билесиң да эмне кылат? Сен түрмөдө чирип өлөсүң, машинаң белгисиз каякта. Зато биздин парковкабызда эки орун бош болот. Эу, тилиңди жутуп алдыңбы? Сүйлө. Кызым, каяктан болосуң? Каяктан болобуз? Таластан. Таластан болобуз. Кызым, менин жарыгым, күч кубатым, азыгым, кагылайын казыгым, мөмө.